Саламатсыңарбы, урматтуу Ношкен айылынын тургундары, туугандар. Азыр биз Ношкен айылынын мына Фергена каналында bir машинеде 6 бала түшүп, 3 бала чын дүйнөгө кетти, 3-өө куткарылды. Машина азыр каналда турат. Айнан туугандар, ата-энелер, кимиңер скутер, мотоцикл алып берген болсоңор, бәрин жоготкула. Үйгө тартып койгула. Азыр булар 16-15 жаштагы балдар мөрт кетти азыр. Силерден сураныч, балдарды көз өмөлдөгүлө карагыла, өзүнө ушу көйүнүнө карап скутерди алып берип, бүт каналдын моюнда жүрөт. Машина бербе. Машинени бербегиле жаш балдарга. Сураныч азыр, мен ушул жерде үстүндө турабыз. Силерден сураныч, ону скутер менен машина бербегиле балдарга. Айнан ата-энелер бербегиле. Саламатсыздарбы, Москвадагы мекендештер. Сизге документиңиз жок болуп же таза документ жасаган адамды таппай жатсаңыз, бул тармакта көптөн бери иштеп келген Абдуталип мырзаны сунуштайбыз. Документтериңиздерди таза жана бат бүтүрүп бергенге аракет кылат. Регистрация 3 айга, продление 3 айга, 9 айга жана башка документтерди бүтүрүп берет. Байланыш жана WhatsApp номер 79 15 199 39 95. Аманатка кыянат жок. Кызматтарыңыздарда Абдуталип. Өзбекстанда жумуш таппай Бангладештен 11 жараны Кыргызстанга чек арадан мыйзамсыз өткөн. Бангладештен 11 жараны Өзбек-Кыргыз чек арасын мыйзамсыз кесип өткөн. Бул тууралуу УКМК билдирди. Алар 8-июнь күнү Өзбекстанга келип, ал жакта бир бою жумуш таппай Кыргызстанга багыт алышкан. Чек арадан Жалал Абад облусунун аймагына өтүп жаткан мезгилде колго түшкөн. Алардан тышкары Жалал Абад облусунун Базар Коргон шаарында жана Сейдикум айылында мыйзамсыз жүргөн Бангладештен 46 жараны кармалды. Кармалган чет элдиктер өлкөдөн чыгарылат. Булак репортер Кежи. 200 метр бийиктикте болгон Москвада кранчы жумуш учурунда эс учун жоготуп каза болду. Москвада дээрлик 200 метр бийиктикте мунара кранынын кабинасында кранчы каза болду. Бул тууралуу орус басылмалары жазышууда. Басылманын айтымында кранчы Хайк Лайф турак жай комплекстин курулушунда иштеген. Бүгүн эртең менен жумушчу күтүлбөгөн жерден токтоп калганда кесиптештер кабатка чыгып, эс учун жоготкон адамды көрүшкөн. Ал 32-чи кабаттан да бийиктикте болгондуктан окуя болгон жерге куткаруучуларды чакырууга туура келген. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги келип, альпинизмдик жабдыктар менен өйдө көтөрүлгөндө ал киши каза болгонун аныкташкан. Булак Супер Кежи. Президент Садыр Жапаров иш сапары менен Казакстанга жөнөп кетти. Президент Садыр Жапаров бүгүн 3-июлда иш сапары менен Казакстан Республикасына жөнөп кетти. Ал Астана шаарында Шанхай кызматташтык уюмунун мамлекет башчыларынын кеңешинин кезектеги жыйынына катышат. 4-июлда өтө турган жыйында катышуучу өлкөлөрдүн эзелери уюмдун форматында көп тараптуу жана көп вектордуу кызматташуунун маанилүү маселелерин, ошондой эле регионалдык жана эл аралык саясатты талкуулашат. Мындан тышкары президент Садыр Жапаров ушул саммитинин талааларында Кытай эл республикасынын төрагасы Си Цзиньпин жана Монголиянын президенти Ухнагийин Хурэлсук менен эки тараптуу жолугушууларды өткөрөт. Булак Баракелди.